Мен го өзүмдү өнүктүрүп атам эмнеси болсо да, а балдарымдын өнүгүүсүнө эмне кылып жатам деп ойлондум. Анан балдарым эмне кылганды жакшы көрөт деп анализдедим. Кызымдын энесинин көйнөгүн кыркып салганы жана баламдын нандын пакеттерин кырканы эсиме түшүп кетти. Кайчы менен байланышкан бир нерсени ойлоп табам керек экенин интернеттен издей калдым да, бат баттан жасай калдым. Ал үчүн бизге эки түстүү кагаз жана эки А4 форматындагы кагаздар керектелет жана бир маркер, клей болсо клей. Менде клей жок болгон үчүн мен бул учурда скотчтон колдондум. Чач сымал түстүү кагазды кыркып алабыз дагы, баланын келбетин тартып алып, жабыштырып коебуз. Менин балдарыма окшоп балдарыңыздар талашып кетпөөсү үчүн экөөнү эки башка түс кылып алсаңыздар болот. Ушуну кармап алып кыркасыңар, кырк. Молодец, ой, азамат. Ар бир чачын ушинтип кыркып чыгасыңар. Кичинекей, кичинекей.